Илгери күндөрдүн биринде Дастан деген бала шашкан бойдон Токойдон бир кабар менен келатыптыр. Чоң ата, баягы гүлдөп турган токойубуз жок, жалаң эле кургап калган дарактар калыптыр. Мындай болбош керек да. Жамгырлар жаап атат, суу кенен, күн кайнабай эле. Бирок мен көрбөдүмбү? Ал жака аңчыны жиберейли. Өзгөсү менен көрүп келсин. Балким сен жаңылып атасың. Аксакалдын буйругу менен аңчы Токойго жөнөйт. Бул эмне болгон сумдук? Токойубуз менен эмне болгон ия? Кече эле отун кыйып кетпедим белем. Аксакал, Дастан туура эле айтыптыр. Жалаң эле кургап калган дарактарды көрдүм. Гүлдөп турган токойубуз жок. Дарактардын баарын гүлдөтүп турган токой ээси болчу да. Же ал эмне бир кырсыкка түшүп калдыбы ия? Бир аз күтүп турайлы эми. Бирок күндөр өтсө да, токойлор кургак бойдон кала берет. Бир жолу Дастан менен Салкын ошол жака барып калышат. Байкуш Токой, карачы эмне болуп калды? Дайыма ошол жакта ойноп жүрдүк элек. Ооба. Ырылдаганын уктуңбу? Бул ким болду экен? Ия, Дастан. Токой ээси бар деп чоң ата айтты эле. Ошол кайгырып ырылдап атат го. Кургап калган дарактарын тирилте албай. Кантип жардам берсек болот ага? Эй, бери карагыла. Токой ээсинин сыйкырдуу гүлүн бирөөлөр урдап кетиптир. Ал гүл болбосо Токой эч качан гүлдөбөйт. Ошол гүлдү издеп табыш керек. Түшүндүңөрбү мени? Ооба, Токой абышкасы. Жүр, жакын жерлерди кыдырып, издейли гүлдү. Балким таап алабыз экөөбүз. Токойубузга жардам берип. Макул, ошентейли. Эй, мен сыйкырдуу гүлдү үзүп алып, бир жердин терең жаракасын аргытып едим. Эми издеп жатышсын булар. Эми Токой биздики болот турбайбы? Уктуңбу? Бир жердин жаракасы жөнүндө айтып атышат. Издейли эми. Макул. Ошентип Дастан менен Салкын баратып, бир жердин астына түшүп кетишет. Колу буттарыбыз сынбай кантип аман калдык экөөбүз? Ушундай жерден кулап. Ооба, аябай бийиктен түштүк. Жүр эми, гүлдү издейли. Балким ушул жаракага ыргытышкан шайтандар. Макул, жүр. Ей, уктуңарбы? Бирөө өйдө жактан кулап түшкөндөй сезилди мага. Барып карап көрөйүн. Балким курсагымды тойгузам бүгүн аларды жеп. Байкабай калды. Ооба, кеттик. Адамдын жыты келип атат, сезип атам мен. Курсак тоет турбайбы бүгүн? Бул сезип калды бизди. Эми абайлаш керек. Кача турган жерибиз калбады. Эми таап албаса болду бизди. Кел атат, жашын батыраак. Ошол жер аябай жыттанып атат. Азыр табам силерди. Эй, чуркагыла артыман. Силер кимсиңер? Бул жакта эмне кылып жүрөсүңөр? Ошондо балдар сыйкырдуу гүлдү издеп жүргөнүн айтып беришет.
токтосоңор, мен ушул үңкүрлөрдүн бир жеринде ошол гүлүңөрдү көргөм. Буюрса аны силерге таап берем. Бирок менде бир кыял бар эле. Өмүрүмдө күн көрө элекмин, жердин астында жашап. Мени алып кетип күн көрсөтө аласыңарбы? Сөзсүз көрсөтөбүз да. Анда эч жака чыкпай ушул жерде жашынып тургула. Мен бир аздан кийин келип калам. Макул. Ушул үңкүрлөрдүн кайсы жеринден көрдүм элем, эстей албай атпаймынбы? Издейин эми. Тетигил жагына барып келейин. Эстедим, бир жалтырап аткан таштын жанында болчу. Сонун болбоду? Мына таптым. Рахмат, сен болбосоң өзүбүз таба албай элекпиз. Жүрмөкпүз да карайлап. Эчтеке эмес, балдар. Качкыла. Качып кетишти, силерди шашпагыла эми. Корго түшөрсүңөр, ушунда көрөсүңөр. Узун кулак болсо, өз кыялына жетип, күндү көрүп, аябай жыргайт. Эй узун кулак, биздин кооз токойбуздун гүлдөгөнүн көргүң келеби я? Ооба, аябай көргүм келип атат. Жүргүлөчү, батыраак барайлычы. Ушунча жериңер жакты мага, аябай суктанып атам. Жүр анда кеттик. Эми кара узун кулак. Кандай керемет. Токой ээси, мен ушул жерде жашап калсам болобу? Ооба, узун кулак. Ошол эле убакытта бүт кургап калган дарактарга жан кире баштайт. Караңгы үңкүрлөрдө жашап, керемет көрө элек турбайымбы? Ушундай кооз жерге жашайт экем да эми, сонун болбоду? Жакшы баргыла, токойго келип тургула, балдар. Жакшы кал, узун кулак, эртеңда сени конокко күтөбүз. Сөзсүз келип кал. Болуп тур. Тоо ээсинин сыйкырдуу гүлүн дагы урдаш керек го дейм. Мына жеттик салкын. Жүр, үйдөгүлөр күтүп калса керек. Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуп тур.